Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, жалпы YouTube көрүүчүлөр, курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 22 сентябрь 2025 жыл. Достор, алдыда курс валютарды көргөзүп беребиз. Сиздер каналды колдоп, тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Рубль өсүүдө кечээки мурда күнкү күнгө караганда. Гранд Кэштен баштасак, достор, доллар бул жерде 87 сом 35 тыйын, евро 102 сом 30 тыйын, рубль 1,04 жарым тыйын, сатуу 1,05 жарым. Туугандар, Бишкек шаарын Моссоветтен көрүп жатасыздар. Манистрим, бул жерде доллар 87 сом 35 тыйын, евро 102 сом 20 тыйын, рубль 1,04 жарым тыйын, тенге 0,16 1, фунт 116 сом, юань 12 сом 50 тыйын. Мына, достор, караңыздар. Мурас Профи деген акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 35 тыйын, евро 102 сом 20 тыйын, рубль 1,044 экен бул жерде. Анда эмесе банкты дагы көргөзөлү. Финка Банк, бул жакта доллар 87 сом 20 тыйын, мына көрүңүздөр. Евро 101 сом 80 тыйын, рубль 1,042 банкта. Туугандар, күнгө дүйшөмбү. Анда дагы көргөзүп беребиз. Биз менен болуп туруңуздар. Эко Исламик Банк, Эко Исламик Банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 50 тыйын, рубль бул жерде 1,04 тыйын экен, сатуу 1,06 тыйын экен, достор, тенге 0,15 тыйын. БМК акча алмаштыруу жайында доллар 87 сом 35 тыйын, евро 102 сом 40 тыйын, рубль 1,04 жарым тыйын, тенге 0,16 1, фунт 116 сом 50 тыйын, юань 12 сом 60 тыйын, дирхам 22 сом 50 тыйын, лира 2 сом 02 тыйын. Сумду да айтып коелу, сум 0 0 0 65. Мына. Ордо Финанс обменкасында доллар 87 сом 35 тыйын, евро 102 сом, бул жерде рубль 1,04 жарым тыйын. Калган валюталарды шашпай токтотуп көрүп алсаңыздар болот, мынакей. Капитал Банк, Капитал Банкты да көргөзүп берели. Туугандар, доллар 87 сом 20 тыйын, евро 101 сом 90 тыйын, рубль 1,04 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Иш күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Тапканыңыздарга береке берсин эң башкысы, достор. Каналды колдогон бир туугандарга Алла ыраазы болсун. Мынакей Капитал Банк.